Урматтуу мекендештер, Кыргызстанда ТикТокко бөгөт коюлуп, өзүңүздөрдү тар жолдо бараткандай ыңгайсыз сезип жатасыздарбы? Бут коерго жер таппай сыгылып жатасыздарбы? Бул жараткан Аллахтын буйругу. ТикТок болбосо, башка вариант бар. Сиздер үчүн сонун мүмкүнчүлүк. Эми баарыңыздар Тез кабардын мобилдик тиркемесине катталыңыздар. Жашоонун баары Тез кабар тиркемесинде. Бир нерсе аласызбы, сатасызбы, издейсизби, дүкөнүңүз барбы, тиричиликтин баарын ошол Тез кабар тиркемесинде жасасаңыз болот. Өтө ыңгайлуу тиркеме жасадык. Азырынча акысыз пайдаланасыздар. Сиздер үчүн сонун мүмкүнчүлүк. Керек болсо, биз Тез кабар тиркемебизге сторис, статус жайгаштырганга дагы мүмкүнчүлүк жараттык. Эми өз товарыңызды Тез кабар тиркемесине жайгаштырыңыз. Ал эми бир нерсе издейм десеңиз, ошол жактан издей берсеңиздер болот. Айрыкча буга чейин ТикТок аркылуу же башка соцсеть аркылуу өз дүкөнүндөгү, өз өндүрүшүндөгү товарын кыска видео сүрөт кылып, ошол тармактардан сатып, маалымат берип жүргөн болсо, жарнаманы ошол аккаунттарынан жасап жүргөн болсо, эми Тез кабардын менюсуна кирип, ошол жакта «Магазины» деген менюга же болбосо тиешелүү менюсуна кирип, ошол жака эле товарыңызды жайгаштырсаңыз болот. Азыр адамдар көп катталып жатат, катталуучулардын саны күндөн күнгө көбөйүп баратат. Андыктан биз дагы тиркемени мындан ары кемчиликтерин жоюп, дагы да болсо өнүктүрүүгө аракетибизди жасай беребиз. Андыктан мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, сиздердин баарыңыздарды Тез кабар тиркемесине катталууга чакырат элек. Телефонуңуздун маркасына жараша Google Playден же болбосо App Storeдон көчүрүп алып, ыңгайлуу пайдаланыңыз. Албетте, аны көчүрүп жүктөп алганда башында өзүңүздүн аккаунтуңузду ачып, сүрөтүңүздү коюп, аты фамилияңызды жазып настройкалайсыз дагы, анан өзүңүздүн товарыңызды коюп, ал жака жарнамаңызды акысыз берип баштайсыз. Тиричилик Тез кабар тиркемесинде, катталыңыздар.